97-ші орынға түшіп қалып тұрбыз. Әйелдер үшін ошо қоопту мамлекет деп бізде танышқан екен. Қырғызстанда аялдарға қорқыныш тудырады дегенде Құдай сақтасын. Аялдар мына свободно эле жүрөсүңөр ғой. Өлкөнүн лидерлиги тарабынан гендердик маселе приоритеттешкен эмес. Үй-бүлөлүк зомбулук менен күрөш боюнча биринчи мыйзамды биз кабыл алган экенбиз. Тартип сакчылары же болсо милицияда үй-бүлө зомбулук маселелерине келгенде бул бир үй-бүлөнүн иши. Айзада Канатбек боюнча ошо өзүңүздөр билесиздер 40дан ашып биздин кызматкерлерге чара көрүлдү Ички иштер министрлигинин жетекчилиги тарабынан. Алдыга чыгып кеткен Скандинавия өлкөлөрүнө биздин жетүүбүзгө бир кылымдай эле убакыт бар. Дүйнөдөгү аялдардын коопсуздугу жана бакубаттыгы боюнча глобалдык индексте Кыргызстан аялдар үчүн Борбор Азиядагы эң кооптуу өлкө деп аталыптыр. Ушул индекс кайсы көрсөткүчтөргө таянып даярдалган жана биз Кыргызстанда ушул мамиле менен кантип күрөшө алабыз деген теманы бүгүн талкууга алабыз. Саламатсыздарбы? Сиздер менен эже сиңдилер берүүсү. Менин атым Алия Суранова жана бүгүн биздин студиябызда Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматынын бөлүм башчысы Талайбек Алижанов, конфликттанучу Асел Азиттегин жана менин кесиптешим Айгерим Акылбекова. Назыр берүүнүн башында мен айтып кеткендей эле ушул дүйнөдөгү аялдардын коопсуздугу жана бакубаттыгы боюнча деген бир атайын глобалдык индекс бар экен. Анан ошол индексте биз Кыргызстан дүйнөдөгү өлкөлөрдүн баарын алып караганда 97-ші орынға түшіп қалыптырбыз. Айлар үшін ошо қоопту мамлекет деп бізде танышқан екен. Ошол бізден кейін ошол өтө дүйнөдөгү өтө қоопту өлкөлөрдүн қатарына Ауғанстан, Сирия, Пакистан, Ирак деген өлкөлөр да кириптир. Ал эми дүйнөдө ошол айымдар үчүн эң коопсуз өлкөлөр деп бул Европанын Скандинавия өлкөлөрү аталган экен. Ушул маселеге биз бүгүн таянсак, Асел айым, сизге эң биринчи эле суроону узаткым келет. Ушул изилдөөдө кандай көрсөткүчтөр, критерийлер каралган? Биз чындап эле ушунчалык ушул Борбор Азияда 5 өлкө бар, чындап эле ушул 5 өлкөнүн ичинен эң кооптуу аялдар үчүн мындай бир эң коркунуч жараткан өлкөбүз деп ишенсек болобу? Бул отчет чыккандан бери эле биздин коомчулукта көптөгөн талкууларды жаратты. Аны көрүп келип атабыз. Бул индекс ошол жалпысынан сиз айтып өткөндөй эле бакубаттык, коопсуздук боюнча жасалган индекс. Акыркы жолу ошол 17-ci жылы данныйлар бар болчу. Бул жылкы данныйлар 19-20 жылдын данныйларына таянып чыгарылган. Ал жерде 3 чоң индикаторлар бар. Бул биринчиси инклюзивность деп аталат. Бул инклюзивность деген индикатор ар бир коомдо аялдардын билим берүүгө болгон, саясаттагы ордуу канчалык деңгээлде, экономикага болгон мүмкүнчүлүктөрүн караган индикатор. Ар бир ошол чоң индикатордун астында субиндикаторлор бар. Ошол инклюзияга айтып кеттим, бул билим берүү, экономикалык мүмкүнчүлүктөр жана саясат менен алек болуу. Кийинки чоң индикатор бул адилеттүүлүк деп калат. Бул жерде көбүнчө ошол жанагы закондор, системалуу системанын маселелери киргизилгенде субиндикатор катары кандай дискриминациялык закондор барбы, жокпу, аялдар адилеттүүлүк системасына болгон мүмкүнчүлүктөрү кандай болуп атат, ошол индикаторлор каралган. Ал эми үчүнчүсү болсо бул коопсуздук индикатору. Көбүнчө бул ошол коомдук жайларда общественный коомдук коопсуздугу, аялдар өздөрүн кандай сезет, ошол маселелер каралган. Ал эми Кыргызстандын ар бир көрсөткүч боюнча албетте жанагы пайыздык салымын алып карасак ал өзгөрүп келет. Бул сиз дагы айтып кеткенде бул дүйнөлүк индекс болуп эсептелинет. Бир гана 5 өлкө катышкан эмес Борбор Азиядан. Биз жалпысынан чоң топко кирет Кыргызстан. Бул 29 мамлекет катышкан. Чыгыш Европанын мамлекеттери кирген бир индекс бар. 29 мамлекет кирет. Анын ичинде көбүнчө ошол постсоветтик мамлекеттер кирет. Биз ошол Казакстандан башка 4 мамлекет ошол индекске киребиз. Анткени Казакстандын орду бизге караганда алда канча жогору болгон үчүн ал экинчи категориядагы мамлекеттерге кирет. Бул
индексте жолбосу жалпы электөө ошо пандемия шартына туура келди. Биз билебиз 2020 жылы, 2019 жылдан кийин деп айтып келеби. Карантин убагында ошол коомдогу эле эмес, үйүңдө дагы мындай бир кооптуу учурлар байкалган. Демек дүйнө жүзү боюнча деле ушул нерсе эске алынган көрүнүп турат индекстен. Мындан улам Талай мырза, сизге сурагым келип турат да, жалпы эле ушу үй-бүлөлүк зомбулук боюнча биз мына жыл башынан бери 7000ден ашуун арыз милицияга жазылган айтылып атат. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 30% көп экен. Үй-бүлө зомбулук эле эмес, биз ушул соц тармактардан байма-бай коомчулукта, мисалы эл көпчүлүк жүргөн жерлерде бир зомбулук өткөндө эле бир соода борборунда жолдошу келинчегин уруп жаткан видео тараган мисалы да. Ушундан улам ушул зомбулук, үй-бүлөлүк зомбулук маселесинде милиция кызматкерлеринин буга мамилеси кандай? Анан биринчи кадамдар кандай болот? Маселен силерге арыз келип түштү дейли. Андан ары кандай кыймыл аракет жасалат? Биздин эң негизги максатыбыз, сиз туура айттыңыз, жарандардан келген биринчи маалыматтарды каттайбыз. Ал катталган маалыматтарды барып текшеребиз. Текшергенден кийин эгер ошол үй-бүлөлүк зомбулук фактысы аныкталган болсо, 24 сааттын ичинде мыйзам негизинде үй-бүлөлүк зомбулуктан коргоо боюнча убактылуу коргоо ордерин беребиз. Ал коргоо ордерлери 3 күндөн кийин эгер ошол жабырлануучу арыз менен кайрылган болсо 30 күнгө кайра узартабыз. Ошол жерден бир деке басып айта кетчү нерсе 3 күнгө биз узарткандан кийин ошол зомбулук жасаган киши сөз түрдө коррекционный программадан өтүш керек. Бул мыйзамда каралган. Мунун механизм быйыл иштеп чыгышып азыр министрлик эмгек жана социалдык министрлиги азыр миграция болуп калды. Ошолор азыр механизмин иштеп, мынал 2 айдын ичинде ошо коррекционный программадан өткөрүп баштады. Мунун эң негизги что үй-бүлөлүк зомбулук жасагандан кийин ал кишинин ошол жасаган кишинин жүрүм турумун оңдоо. Адан кийин эми билесиздер алдын алуу иштери бизде аябай биринчи орунда турат. Азыр Ички иштер министрлигинин карамагында зомбулукту алдын алуу иштериби? Үй-бүлөлүк зомбулукту алдын алуу иштери биздин азыр министрликтерде биринчи орунда турат. Талай мырза, мындай суроо да. Укук коргоочулардын айтымында көп эсе ушул коом эле эмес, тартип сакчылары же болбосо милицияда үй-бүлө зомбулук маселесине келгенде бул бир үй-бүлөнүн иши. Күйүүсү аялы өзүлөрү деле чечип алса болот. Демек милициянын ага тиешеси жок, же анын арызды андан ары карабай деле койсок болот деген сыяктуу кейстер коомчулукта абдан арбын тарап келет да. Ушул нерселер болоруна сиз мындай моюнуңузга аласызбы? Негизи эми бул жерден жашырганда эмне, биздин министрликти билесиздер, биз ачыкпыз. Эми ал жер жерлерде баардыгынын эле идеальный болуп кеткен баардыгы деген биз андан алыспыз. Эми баягы баардык жерде адамчылык, адам иштеген жерде ошондой фактылар болушу мүмкүн, аны билебиз. Бирок ошонун ичинде биз Ички иштер министрлиги көп иштерди жүргүзүп келатабыз. Ошол эле ошол кызматкерлердин арасында окутууларды жүргүзөбүз. Ошол эле тренингдерди жүргүзүп атабыз. Мына жакында айтып кетели, бизде общественный фонд бар. Демократиялык илимдерди изилдөө деп. Ошонун эле чогуу мынал быйыл ошол эле биз өзүбүздүн кызматкерлердин арасында тренингдерди жүргүзүп атабыз. Ал тренингдин эң негизги максаты ушул үй-бүлөлүк зомбулуктан болгондо кантип ошолорго мындай неме чараларды көрүш керек мыйзам чегинде. Кандай ошолор менен мамилени кылыш керек. Ошол эле жабыр тартуулуш менен ошол эле үй-бүлөлүк зомбулук жасаган кишилер менен ошолордун кандай мыйзам чегинде алып барып кандай иштерди жүргүзүш керек. И баягы өзүңүздөр билип атасыздар, билесиздер, биздин президентибиз Садыр Жапаров быйыл 24 августта биздин Ички иштер министрлигинин коллегасына келип катышып, ошондо дагы бизге 4 талап коюп кеткен. Ошонун эң негизги биринчи талаптарынын бири бул ошо алдын алуу жүргүзүү иштерин. Ошол эле ал жерде дагы экинчисин айтып атат, ушу элдердин арыз муңдарын кун коюп, ошолорду өз убагында чечип, татыктуу ошолордун чечүүсүнө көңүл буруу деп. А мына аз күн мурун президент Садыр Жапаров басма сөз жыйынында журналисттердин суроолоруна жооп берип атып, аялдардын укуктары, гендердик баланс тууралуу дагы кыска белгилеп өткөн экен. Ошол тууралуу азыр биз кыскача видео көрө алалы.
гендердик баланс боюнча бизде Кыргызстанда аялдарга коркунуч туудурат дегенден Кудай сактасын. Аялдар свободно эле жүрөсүңөр го эми. Каалаганыңарды кылып атасыңар, эч ким иштеке деген жок. Ал эми баланс боюнча деги эле өкмөттүн курамында да кемчиликтер бар, бир эле аял болуп калды, бирок азыр агенттиктер бар бизде. Службалар бар, ошол жерлерге тартабыз аялдарды буюрса. Мынакей азырле биз ошо президенттин басма сөз жыйынынан кыскача өзүндү көрүп алдык. Кызыгы ушу 3,5 саатка созулган жыйында аялдар укуктары жана гендердик баланс туурасында болгон 20 эле секунд сөз болгон. Мында дагы ушул биздин бир журналист кесиптешибиздин суроосуна ажыбыз кыскача ушундай суроо жооп берди. Биз азыр эле гендердик баланс туурасында буга чейин да айтып атпадыкпы? Ушул көрсөткүчтөн улам дагы биз баягы 30% квота, аялдар саясатка келиш керек, чечим чыгаруучу органдарда болуш керек деген менен индексте алдыйкы көрсөткүчтө экенибизде. Мындан улам Асель айым, кандай ойлойсуз, бул маселени чечүүдө бир системдик мамиле керекпи? Өкмөт, ажообуз баш болуп, билбейм, министрликтерденби? Кыскасы, бул жогору жактан бир башкача чечимдер керекпи мүмкүн? Жерде көп факторлор бар да, эң биринчиси албетте саясий эрк керек. Аялдарды ошол чечим кабыл алуу органдарына тартуу боюнча да. Анткени биздин коомдо жалпысынан ошол билим алуу болобу, тажрыйба жагынан болобу, аялдар активдүү аялдар аябай эле көп да. Биз жана айтып атпайбызбы, парламентте жогорку кеңеште бүгүнкү күнү бизде 17% гана аялдар орун алган. 3 сааттык болгон пресс-конференцияда, мисалы, сиз дагы айтып өттүңүз, 20 секунд деген бул эмне да? Бул демек биздин бүгүнкү күндө өлкөдө өлкөнүн лидерлиги тарабынан гендердик маселе приоритеттешкен эмес да. Же приоритеттешсе дагы бул нерсени мисалы президент көрсөтө алган жок. Ал жөн гана мындай силер жакшы эле жүрөсүңөр го, эркин эле жүрөсүңөр го деп койду. Демек бир күн биз эркин эле дем алганыбыз үчүн да ыраазы болушубуз керекпи бул коомго? Бирок бул бир гана саясий эрк менен бүтпөйт. Экинчи коомдук жагы дагы бар. Мисалы, кандай гана чечим чыгаруучу органдарга же чечим чыгаруучу ролдогу кызматты берсе дагы бул жерде канчалык деңгээлде биздин коом аялдарды ошол башкаруучу катары легитимдүү карашат. Бул дагы өзүнчө бир маселе. Карап көрүңүздөр, бир дагы шаарда биздин мен ойлойм тарыхта мэр аял болгон эмес мисалы. Ошондуктан бул жерде коомчулукта дагы ошол аял лидерлерге талап болуш керек да. Бул үй бүлөдөн башталат. Биз үй бүлөдө кыздарды кандай тарбиялап атабыз? Биз адегенде эле биздин ошол жак калыптанып калган стереотиптик көз караш менен аял кишини сен эне болушуң керек, сен деген зайып болушуң керек деп ушул гана жактан тарбиялап билим берүүсүнө канчалык деңгээлде биз мүмкүн түзүп атабыз. Бул дагы чоң маселе. Сиздер менен азаттык нежесиңдер берүүсү. Бүгүн биз Кыргызстандагы аялдардын коопсуздугу тууралуу кеп куруп отурабыз. Ушу президенттин жообунда дагы көрүнүп турат. Анын деле ошол мындай элестетүүсүндө коопсуздук деген кооп же кооптуу жашоо деген бул көчөгө чыгар менен эле бирөө жыга чаап кетти, же болбосо бир жакка сүйрөп кетти, же өлтүрүп салды дегендейчи. Анан бул жерде биз азыр буга чейин айтып отурабыз. Кооптуу, коопсуз деген сөздөрдүн канчалык мындай терең маанилери бар. Анан Талай Бек мырза сиз айтып калды. Үй бүлөдө дагы баягы зомбулук көп кездешет деп ушул жалпысынан эле сиз тажрыйбаңыздан айтып берсеңиз, биздин өлкөдө аялдарга карата кандай кылмыштар эң көп мындай жасалат, кандай түрлөрү? Анан кийин ушул үй бүлөлүк зомбулук чындап эле ошо эң кеңири тараган кылмыштардын бири болуп эсептелеби? Үй бүлөлүк зомбулук деген бул биздин жоруктар деген кодексте отурат. Булдар билесиздер, бул кылмышка кирбейт. Бирок мунун наказаниялары баардыгы сот аркылуу чечилет. Азыр биздин 2-1-эбиз бар ошол кодексте бузуулар жөнүндө. Бул 75-1, бул үй бүлөлүк зомбулук. Эгер үй бүлөлүк зомбулук жасаган киши болгон болсо, аны сот аркылуу коомдук иштерге тартса болот, түзөтүү жумуштарына тартса болот и айып салат. Ал жерде үчтө. Анан кийин дагы бир беренебиз бар. Бул ошол баягы мен башында айтып кеттим эле, убактылуу коргоо ордерин беребиз. Бул коргоо ордерлери бул өкмөт, мамлекет тарабынан берилген юридикалык документ. Анын ичинде жазылып турат
ошол жерде үй-бүлөлүк зомбулукту кайра жашоо керек. Ал жерде өздөрүнүн шарттары бар. Ошон үчүн биздин кызматкерлер берип атканда жөнүндө бербейт дагы ошол жерде түшүндүрөт. Мына сиз үй-бүлөлүк зомбулукту жасадыңыз, эми бул мындайын токтотосуз. Эгер токтотпосоңуз, мынал кайра дагы берене менен 76-чы берене менен убактылуу коргоодордун шарттарын аткарбоо үчүн жоопкерчиликке тартыласыз деп айтып түшүндүрүп ан кол койдуруп алат. Талай мырза, ошол коргоо ордерин бергенден кийин кайра келип жубайына басым жасаган учурлар болобу? Маселен, ай сенин кандай укугуң бар, мени милицияга бергенге эмне үчүн чакырдың? Кайра зомбулуктун үстүнө зомбулук кылган бир кейстер кездешеби? Эми айтып атабыз го, бул үй бүлөлүк болгондон кийин баардыгы эле идеальный болду, ошодон эле топтоп калды дегенден биз алыспыз. Бирок ушул алдын алуу иштери да, эми бул 100% жардам бербесе дагы 90%ге чейин бул жардам берет. Эми алдын ичинде дагы бар, биздин жарандарыбыздын ичинде түшүндүрүү иштерин көп жүргүзүшүбүз керек. Себеби айтсаң деле кайра башкача кылгандар бар да, законду түшүндүрөсүң, андай фактылар бар. Мынал ошол неисполнение коргоо ордеринин шарттарын аткарбоо үчүн мына 9 айдын ичинде 25 кишиге кайрадан сотко чейинки өндүрүү иштери жүргүзүлүп, азыркы убактарда ошо сотко жиберилип атат. Эмне үчүн биз ушул зомбулук темасына көбүрөөк токтоп жатабыз? Коопсуздук баары бир ушул зомбулукка мындай шайкеш көбүрөөк келерин мындай айтсак айтпасак да белгилүү да. Ушундан улам биз Борбор Азиядагы айрым медиаларга дагы мындай басым жасап карап анализдеп көрдүк. Маселен, Алыс Барбай эле ушу Азаттыктын Борбор Азия кызматтарындагы маалыматтарга карай турган болсок, үй бүлөлүк зомбулук темасында Казакстан гана ушу Кыргызстан менен тең тайлаш журналисттери бул материалдарды баса белгилеп жазып, өзгөчө фемицид, ушу күйөөсүнүн колунан өлгөн аялдар туурасында быйылкы жылы көбүн эсе маалыматтар тараганы байкасак болот. Ал эми кызыгы, Түркмөнистандан мен бир акыркы 2 жыл ичинде дээрлик үй бүлөлүк зомбулук туурасында ачык айкын айтылган бир дагы жазылган материал тапкан жокмун. Таджикстанда бул 489 учур катталыптыр 2020 жылга чейин. 2016 жылдан бери 4 жыл ичинде, бизде бир эле жыл ичинде 7000 деп айтып өттүк. Ошол эле кезде Таджикстанда ушул 161 аял ушул учурда өз жанын кыйганы да белгилүү. Өзбекстанда дагы так статистикалык маалыматтар жок, бирок муну ушул укук коргоочулар өзүлөрү аялдар ачык маалыматтарды бербейт, ошонусу менен баса белгилеп жатышат. Демек мындан улам ушул расмий маалыматтар, ачыктык деп айтып жатканыбызда жарандык коомдун, феминисттик кыймылдардын, аялдар укуктарынын коргогон бир уюмдардын активдүүлүгүнүн бир орду канчалык? Бизде себеби ушул эле жылы канча акция, жүрүштөр болду, канча талаптар болду, ички иштер министрлигине нааразычылык билдирген акциялар да болбоду беле ал тургай? Асель айым, сизге суроо да. Ооба, бул эч кимге деле жашыруун сыр эмес. Биздин жарандык коом Кыргызстанда эң борбордук Азияда эле эмес, постсоветтик чөлкөмдө эң активдүү жарандык коом. Ошон активдүүлүгүнөн дагы мындай айтсам, бизде калыптанып калган мындай осознанный жарандык коом бар да чындыгында. Бул маселени биз эки тарапты карашыбыз керек. Биринчиден, мамлекет ошого шарт түзүп берет албетте. Биздин ошол адамдардын эркин чогулуп нааразычылык көрсөтүү боюнча мыйзамдар кандайдыр бир деңгээлде жакшы иштеп аткандыгын көрсөтөт, тыюуларсыз же болбосо кандайдыр бир коркунуч, ошол ар кандай акцияларга чыгып аткан жарандардын жашоосуна, ден соолугуна коркунучтар салыштырмалуу аз. Албетте, ошол эле учурда бизде ошол эгемендиктен бери калыптанып келе жаткан жарандык коом алда канча алдыда өскөн. Бул маселеде мен ойлойм бул аябай жакшы көрүнүш. Негизи азыр кыргыз медиасында, жалпы эле Борбор Азия медиада ушул Кыргызстан Борбор Азия ичинде аялдар үчүн эң кооптуу өлкө болуп жатат деген жаңылык желдей тарады да. Кырнет эле эмес, башка эле биздин коңшу өлкөлөрдө дагы абдан кызуу талкууланып жатат.
Биресе, биз ушул бул индекс ачык маалыматтарга, ачык расмий статистикаларга таянып жасалганы дагы баса белгилей турган болсок, бир жагынан биз терикпейли, бизде маалымат кыйла ачык болуп атканы дагы айта кетишибиз керекпи? Бул өтө деле коркунучтуу эмес да? Туура, мен ага кошулам, анткени биринчиден билиш керек да, бул изилдөө кандай маалыматтарга таянып жасалып атат, бул проценттер каяктан алынды. Биринчи ошол чындыгында эле биздин өлкөдө маалыматка болгон мүмкүнчүлүктүн ачыктыгы. Анткени бул изилдөө Gallup International деген уюмдун алар жыл сайын өздөрүнүн андай изилдөөлөрүн жүргүзүп турат да, дүйнөнүн бардык өлкөлөрүндө. Ошондой эле ар бир өлкөдөгү буунун аялдар менен иштөө фонд 10 женщины, 10 аялдар фонду менен дагы алардын отчетторуна таянып ушундай индекстер келип чыгат да. Эң коопсуз деген бул мындай туура эмес түшүнүлүп калды дейм да. Эң кооптуу деген бул как будто вот биздин коомдо күн алыс эле аялдарды өлтүрүп, аялдарга бир зомбулук жасалып атканда, бирок ушул индикаторлорду дагы эң мындай көп балдарды же проценттерди биз ошол жактан жоготтук да. Мисалычы, ошол эле дискриминациялык нормалар боюнча, мисалы биздин коомдо ала качуу кеңири таралган. Ошол жактан дагы акыркы кейстерди карасак, вот 20-нчы жылдагы кейс, ага чейин эле вот 17-нчы жыл Бурулайдын кейси, мисалы ошолорду карасак, бул бизден башка Казакстанда таралган, бирок биздикиндей акту мындай ачык бул нерсе талкууланбайт да, ал эми башка өлкөлөрдө кыз ала качуу жок. Мисалы ошол жактан дагы биз көптөгөн упайлардан утурабыз да. Талабек мырза, сиз айтсаңыз, ушул башка биздин коңшулаш мамлекеттерден балким ушу кесиптештериңиз менен, мисалы кесиптештериңиздин иштегенин байкап жатасыз, же болбосо балким бар мындай байланыш бар ушул коңшулаш өлкөлөрдө ушу коопсуздукка байланыштуу жагдай бизге салыштырмалуу мындай салыштырып көрсө болобу? Ушундай маалыматыңыз барбы? Биз өзүбүзчө көз карандысыз мамлекет болгондон кийин мурун 15 Советтер Союзунун курамында болгонбуз да. Ошол мурунку Советтер Союзунун курамындагы биринчи өлкөлөрдөн болуп биз 2003 жылы ушул үй бүлөлүк зомбулук менен күрөш боюнча биринчи мыйзамды биз кабыл алган экенбиз. Анан мынал кризистин центрлери боюнча дагы айтып кетейин. Бизде кризистин центр деп 1997 жылы биринчи бизде пайда болгон экен. Адайым барып анан кийин башка кошуна мамлекеттерде, анан ошолор биздин биз менен дагы ушундай байланыш менен силерди ушундай күрөш жүрүп атыптыр деп, анан бизден кийин алардыкы дагы ошондой мыйзамдарын кабыл алып ошондой центрлерди ачкан экен. Бул эми баягы мындай мурунку өткөн тарыхтарын карап көрсөк, ушул үй бүлөлүк зомбулук боюнча ошондой багыттарда иштер бар. Сиздер менен Азаттыктын эжесиңдерлер берүүсү. Мен атым Алия Суранова. Бүгүн биз Кыргызстандагы аялдардын коопсуздугу деген теманы талкууга алып отурабыз. Ушул суроону мен дагы ушул инстаграмдагы катталуучуларыма да узаттым эле. Ошол айымдарга кайрылып, сиздер өзүңүздөрдү Кыргызстанда коопсуз сезесизби, коопсуз деп эсептейсизби деп ушул суроону узаткам. Ошол жооптордон кыскача бир өзүндү көрө алалы. Кайсы бир күнү жумуштан жалгыз келе жатсаң, эркектер бет алдыңдан чыгат. Алар ар түрдүү. Ошон үчүн мен кызымдын келечегине тынчсызданам. Өзүмдү коопсуз сезбейм тилекке каршы. Мойнуна дөңгөлөк илинген, ала качуудан өлгөн кыздардын окуяларынан кийин бир топ убакытка чейин депрессия болдум. Мамлекетке ишеним өтө төмөн. Өзүбүздүн борборубузда өзүмдү коопсуз сезе албайм. Маршрутка айдаган, орой сүйлөгөн эркектерибизди көрүп маанай чөгөт. Сөгүнгөндөр эми укмуш. Саап салчудай болуп. Албетте жок, бала чагынан баштап кыздар коомчулук тараптан физикалык, эмоциялык зордук зомбулукка жана басымга кабылып келет. Көчөдө баратсаң топ балдар жөөлөп кетет. Маршруткага түшсөң кармалап сыйпалашат. Эң жаманы биздин милициянын зомбулукка жообу. Эч кандай чара көрүшпөйт. Ал эмес коом өзү кээде эркектерге болушат. Коркунучтуу. Күйөң болбосо анын туугандары тарабынан болушу мүмкүн. Негизи эле мен корком. Педофилдер да көбөйдү. Үч кызым бар. Атасы университетти бүткүчө ишке кирсе да өзүм ташыйм. Алып барып алып келем дейт. Демек эркек башы менен ал да кооптонот. Мага бирөө бирдеме кылып жибербейби деп ар дайым коркуу сезим менен жашайбыз. Мамлекет тарабынан коркунучтун алдын алуу механизмдери жетишсиз. Болгон күндө да алар иштебейт. Аялдардын даттануусунун салмагы жок, мааниге ээ эмес.
Ешкандай коопсуз сезбейм. Бир маньяктын айынан фейк аккаунт ачып алгам. Ал мени аңдыганын койбоду, мен райондук ички иштер бөлүмүнө прокуратурага арызданганымды койбодум. Органдар ишти сотко жеткирбей, кыскартканын койбоду. 2 жылдан бери Кыргызстандан сырт жерде жашап жатабыз. Бирок эркектерден коркуу сезими рефлекс катары кала берди. Кыздардын чындап эле төрөлгөн күндөн баштап үй бүлөсүнүн ичинде, туугандардын арасында, анан кийин сыртка чыкканда дагы көчөдө, мектепте, бай университетте болобу, кийин жумуш ордуна келгенде дагы, керек болсо ошо коомдук транспортто дагы ар бир кыздын ошол бир ушунча бир нече жерде же болсо бир жерде болсо дагы ушундай бир коркунуч сезимине, ушундай бир зомбулукка кабылган толтура окуялары, учурлар болот экен да. Ошол тууралуу азыр берүүстү агымына, акыркы бөлүгүнө келип калды. Талайбек мырза, сизге кайрылсам, мисалы биз айтып эле келатабыз, азыр Асель айым да айтып калды, Айзада менен Бурулайдын окуясы же болсо биз айткандай ИИМдин жанындагы аялдардын тынч митингине да баягы кол салуу тууралуу кеп салсак, ошол башкармалык, ошол министерствонун башкармалыгы ушул жагдайлардан ушундай бир резонанстуу десем болот окуялардан кандайдыр бир жыйынтык чыгардыбы, же болсо ошол жалпысынан ушу ички иштер министрлигинин өзүндө кандай чаралар көрүлүп жатат ушундан кийин? Мына айткандай эки баягы көйгөйлүү окуялар болуп кеткен билесиздер. 2018 жылы бул Бурулай боюнча мына быйыл эле биздин Айза деген кыз өсмөттү. Эми экөөнүн да тагдыры бири бирине окшошуп кетип атпайбы? Эми конечно бул жерден эки факт боюнча билесиздер катуу чаралар көрүлдү. Бурулайдын фактысы боюнча 23 кызматкерлибиз ар түрдүү жазаларды алган. Даже ошо ички иштер министрлигинин органдарынан бошотулгандар да болду. Билесиздер, даже ошол шалакылык боюнча биздин кызматкерлерге иш козголуп, сот органдары тарабынан каралып, алар да өздөрүнүн жазасын алды. Мына Айзада Канатбек боюнча ошо өзүңүздөр билесиздер 40дан ашык биздин кызматкерлерге чара көрүлдү ички иштер министрлигинин жетекчилиги тарабынан. Азыркы бизге ошол эле кызматкерлердин арасындагы болгон шалалык боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери азыркыга чейин жүрүп атат. Алдагы соттук органдардан каралат. Анан ошол эки факт боюнча билесиздер, эми баягы кеч болду, бирок убагында кармай албай калсак да кийин карап алардын татыктуу жазасын алдык деп ойлойбуз. Ошол эле Бурулайды алып качып кеткен балдар боюнча, ошол эле Айзада боюнча мынан ошол Бурулайдын бардыгын билесиздер, ошо дежурный часта бизде кире бериште жарандарды кабыл алуу деген комнатасы болот бөлүмү. Ошол жерде болгон ал кездерде билесиздер баягы замогунан жаап алып ачпай койгон. Андан кийин ушу ички иштер министрлигинин жетекчилиги тарабынан көзөмөлдөр келип, азыр ар бир ошол нөөмөт бөлүмдөгү кабыл алуу жарандарды кабыл алуу бөлүмдөрүндө поздравочный мындай көрүнүп турган эшиктер коюлду, замогу жок коюлду. Ошол эле мына кийинки Айзада Канатбек боюнча билесиздер, бизде мыйзам бар, сырткы видеонаблюдение деген. Бирок ал жерде жазылыптыр, эки эле шаарда колдонулсун депчи. Ал ушу Бишкек шаары менен эле Ош шаарында экен. Адам билесиздер, оштогу Айзадан алып кеткенден кийин ушу шаардын сыртына чыгып кеткенден кийин видеонаблюдениеден бизден мына безопасность город деп коебуз, ошол жактан көрүлмөй калган. Ошол эле ички иштер министрлигинин инициативасы менен ошол законго, мыйзамга изменение дополнениялер киргизип, азыр ушул биздин республиканын баардык тармагында ошо сырткы видео коомдук жайларга видеонаблюдениени коюу боюнча иштер жүргүзүлүп, азыр мына мыйзам чегинде каралып атат. Биз буга чейин айтып калдык, ошо Финляндия, Норвегия, Дания мамлекеттеринде, өлкөлөрүндө аялдар үчүн эң коопсуз өлкөлөр деп ошол өлкөлөр табылган экен. Сиздин оюңузча ушул өлкөлөрдө эмне үчүн аялдар үчүн булар эң коопсуз өлкөлөр деп аталат? Жана биз ушундай көрсөткүчтөргө кичине да болсо да жакындаш үчүн булардын көрсөткүчтөрүнө кичинеден бир жылышып кантип барсак болот? Эмне өзгөрүш керек биздин мамлекетте?
Мындай айтат элем да, ал Скандинавия өлкөлөрү, ошондой эле батыш, чыгыш Европа өлкөлөрүнүн бизден алдаганча алдыда болуусунун бирден бир себеби бул философиялык маселелер аябай көп да ал жерде. Ошол коомдун аялдарды кабыл алуусу боюнча, аялдар болгон мамилеси боюнча, аял деген ким деген суроого ал коомдордо, ал өлкөлөрдө таптакыр башкача жооп берет. Ошондуктан бул көрсөткүчтөр аябай жогору ал жакта аялдар үчүн кооптуу мамлекет болгондун көрсөткүчтөрү. Бир канча жыл эмес, мен ойлойм, биз чындыгында алып караганда бул гендердик тең укуктуулук маселеси боюнча биз 100 жылга жакын эле артта калганбыз да. Бир эле биздин өлкө эмес, биздин чөлкөмдөгү өлкөлөр. Анткени биздин коомдо аял ким деген маселеге концептуалдык негизде бизде жооптор таптакыр башкача. Биз дагы эле аялдарды бир гана ошол төрөө функциясына, тукум улантуу функциясы менен гана карайбыз да, көз карашыбыз ошондой. Бул концептуалдык негизде бизде бул түшүнүк кала берсе, биз ушул бойдон эле уланып кете беребиз. Анткени бүгүнкү күнү иштеп алдыга чыгып аткан лидер болгон аялдардын эгер окуясын карап көрсөңүз, ал аялдар өзүнүн ошол канчалык көп функциясы болгонуна карабастан өзүнүн жана каалоосу менен ошол ийгиликтерге жетишип атканда, анткени коом, кайрадан айтып кетем, бүгүнкү күнү аялдарды лидер катары кабыл алууда кабыл албайт. Ошондуктан биз али ошол алдыга чыгып кеткен Скандинавия өлкөлөрүнө биздин жетүүбүзгө бир кылымдай эле убакыт. Ооба, ушу менен биздин да бүгүнкү берүүгө берилген убактыбыз да соңуна келип чыкты. Сиздер менен Азаттык нажесиңер берүүсү болду. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз Кыргызстандагы аялдардын коопсуздугу деген теманы талкууга алдык. Келип бүгүн маек куруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Сиздер менен болсо эмки берүүдө көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.